Залкар акын Жолон Мамытовдун 85 жылдык мааракесине арналган эркин поэзия кечеси азыр Ош мамлекеттик университетинин «Ак буура» эс алуу борборунда өтүп жатат. Жети мамлекеттен келген акындар чыгармаларын аткарып, Жолон Мамытовго арналган ырларын тартуулап жатышат. Атыңнан айналайын, Ош қаласы, сен бе едің жастығымның астанасы? Жүрекем, мен сүйген қыз, қай көшеңде дұғаңнан сол сұлуды тастамашы. Мәңгілік Рим менен құрдас. Айланса аздык кылат, унчукпай жааган ак кардан эмес, эч эмес жек көргөн, бири бирин алар жеп көнгөн. Күнөөсүз өсүү жагынан үлгү алсак болот чөптөрдөн. Эрте таңда сан чымчыктар сайраган, эх, кыргыздын токоюнан айланам. Ушул жакка келсе сонун болмок, ушак угуп олтургандар сандаган. Ko'zimga uya qurgandek, atrofga alanglab boqaveraman, kimdir doim menga qarab turgandek. Yaxshi bola edim bolaligimda. Ак дарыя анагым. Жолон Мамытовдун ырлары түркмөн тилинде басылыптыр. Бир түркмөн акындарына, котормочуларына кол чаап коелу. Ак тарыхы бир дейдигим, коңшу эле кардашым бар, кардашым. Чыгырларына убакыт берилген достук көңүл төрүмдө. Hogyha a hold rá fájtlat ereszt, lánnyá válik, sírni kezd. Нерсе менен мактанат, үч нерсе менен сыймыктанат. Кереги жок, баардык азап тозогуна, түйшүгүнө чыдап, дүйнөдөгү адамдардын тагдырын элге жеткирүүгө жаралганмын. Анткени мен актрисамын. Буюрса, биринчи күнү аябай жемиштүү болду, анткени Жолон Мамытов атындагы аллеяда Жолон Мамытовдун эстелиги ачылды. Бул дагы урпактардын акынга болгон бир урматы, сыйы деп билебиз. Анын ырлары түбөлүк эстелик болот. Ошентсе дагы өзүн эстелеп турганга эстелик курулганы абдан жакшы болду. Ошол жерде жаш акындар келип, өздөрүнүн ырларын жазып, өздөрү ошол жерде акынга болгон урматын көрсөткөн бир жакшы аянтчага айланды да.